Кутман таң достор. Аты жөнүм Бакыт Абдишов. Бүгүн Salesforce программист жөнүндө сүйлөшөбүз. Мен азыр Гавайиден чыгып атам. Бизде жаңы таң атты. Ал эми Кыргызстан, Европада кеч кирип атат. Бүгүнкү коногубуз Айпери. Европада, Польшада IT багытында иштеп атат. Ошол Айперинин кантип кыска мөөнөттүн ичинде Salesforce программист болуп жумушка кирди, ошол жөнүндө сүйлөшөбүз. Суроолоруңардын баарын бул жакка жазып, узатып берсеңер болот. Анда Айперини кошуп алалы биз эфирге. Окей. Саламатсызбы, Айпери? Саламатсызбы, Бакыт байке. Мен сизден Кандайсыз? аябай кечирим сурайм. Эч нерсе эмес. Баары жакшы. Кичинекей балабыз менен ушундай болуп калат экен. Ооба. Пунктуальность бир аз. Анан өзүм эме кофейняга барып аябай жакшы эмеде чөйрөдө сүйлөйүн десем, кофейнянын интернети жакшы иштебегенден кайра чуркап үйгө келгенге туура келип калды. Кандайсыздар? Жакшы. Адам менен Дермет чоңоюп жатабы? Ооба. Жүрүшөт. Чоңоюшуп атат. Мен Адам менен Дерметтин чоң фанаты болом. Алардын ырдаганын, сүзгөндөрүн аябай карап турам. Рахмат чоң. Рахмат. Сиз даяр болгондо айтыңыз, баштай беребиз. Мен азырынча даярмын. Азыр бир аздан кийин баланы алып кетишет. Азырынча ушундай сүйлөшүп турсак болот. Ооба да. Достор, анда силер суроолоруңарды акырындан жазып бергиле. Мен дагы атайын Айпери менен алдын ала таанышпаган. Бул жерден азыр баарыбыз чогуу таанышып, Айперинин жумушу жөнүндө сурайбыз. Биринчи эле ошол сиздин учурдагы жумушуңуз жөнүндө сурагым келип атат. Кайсыл жерде иштейсиз, ким болуп иштейсиз? Рахмат. Мен азыркы учурда өзүм Польшада турам, бирок мен Даниянын компаниясында иштейм. Даниянын компаниясы бул FOS деп аталат. Өзү жергиликтүү жеринде аябагандай чоң компаниялардын бири деп эсептелинет. Азыр ошол мен Salesforce аналитик болуп иштеп жатам. Көбүнчө биз мындай база данных менен иштейбиз. Salesforce'тогу данныйлар менен иштейбиз. Сонун. Бул жумушуңуз сиздин биринчи IT жумушуңуз, туурабы? Бул менин биринчи IT жумушум, себеби буга чейин мен банкта иштегенмин. Студент болуп жүргөн учурларда башка жумуштарды да кылып көрдүм. Анан IT Salesforce менен ушул менин биринчи жумушум, себеби буткемпти бүткөндөн кийин эле ушул жумушту таптым. Өзүңүз кайсыл жерден ошо окууңуз жөнүндө эми кызыкта, бул жактан суроолор келип аткан. Кайсыл жерде окудуңуз? Кыргызстандабы, Европадабы? Бул жумушка киргенге чейин ошол эмне жумуш кылгансыз? Жумушка киргенге чейин мен айтып өткөндөй эле Кыргызстанда Бишкек гуманитардык университетин бүтүп, Финкада 6 жылда иштедим, банк тармагында. Андан кийин Европага магистратура окуу максатында Европага келгенмин. Биринчи Чехияга келгенмин. Мен келген учурда пандемия болуп калып, көптөгөн пландар сразу ишке ашкан жок да. Кээинки нерселерди ойлонуш керек болуп калды. Келечекте мен чындап эле магистра окуу турган кесибим мындай пандемия учурунда жардам береби деген суроолор чыгып калды. Анан 2 жыл ушундай токтотуп койдум десем болот. Ал учурларда мен
тил үйрөндүм. Андан кийин Польшага магистратурага тапшырып, анан ошол эле учурда Salesforce окуп баштадым. Себеби ковидтен кийин бул айтинин эң маанилүү тарабын түшүндүм да. Бул үйдөн иштесе же болбосо кичинекей бала менен иштесе, бул аябай мүмкүнчүлүк. Мисалы мен азыр көрүп атканыңардай баланы да карап, ишти да кылып дегендейчи. Анан ушундай. Эң сонун. Ошондо биринчи кесибиңиз башка болгон. Окуп атып эле кошумча айтиге окуп, жумушка кирип алдыңыз, туурабы? Ооба, ошондой. Себеби мен магистратураны дагы окуп кеттим, Salesforce'у да окудум. Бир эле учурда. Жанагы суроолор келген болчу, ошолорго сонун жооп болду деп ойлойм. Айпери экөөсүн чогуу алып кетиптир. Ошол курс менен бир окуумду алып кетсем болобу деген суроо келген болчу. Айпери башка багытта окуп атып эле, Польшада жашап окуп атып эле, кошумча Salesforce окуп, онлайн окуп турабы? Ооба, онлайн окудук. Онлайн окуп, азыр жумушка кирип алыптыр. Силер дагы ошентсеңер болот. Негизинен биз ушундай эфирлерди жасап, силерге көбүрөөк жаңы үлгүлөрдү көрсөтөлү деген максатыбыздын бири дагы. Ушинтип үй бүлөлөр, жаңы үй бүлө курушуп, үйдө бейбиш көтөрөлөт, ошентип эле чогуу иштеп, алдыга жылып, өнүгүүнү токтотпосо деген нерсени жеткизгибиз келет да. Себеби бала төрөлгөндө көптөр мындай көпкө жоголуп кетишет, баягы баланын өзүнүн түйшүгү бар, баланы караш керек дегендей. Бирок IT багыттарына окуп алсаңар, үйдө өзүңөрдү мындай стресске да калдырбай, чөгүп кетпей, коллегалар менен сүйлөшүп, жумушту жасап, кошумча балдар менен ойноп дегендей убакыт өтө берет да. Биз дагы ушул убакыттан өткөнбүз. Жаш бала менен үйдө иштеп, баарына жетишип калып, ошого окуп алсаңар болот. Бакытбек аябай туура айттыңыз. Себеби учурунда мен деле башка кыздардан айырмаланбай эле, менде деле мындай депрессия болгон учурлар болгон. Себеби бирок мен ошону жеңил алып өттүм десе болот. Себеби Salesforce окуганда биздин буткемпте мындай чөткү аныкталган план коюлат. Мисалы, ал планда биз 1-3 ай админди окусак, андан кийин админди жогорулатып окуйбуз, андан кийин ким кааласа девелопер частька кетет, андан кийин бизди жумушка даярдап башташат. Ошол үчүн баягы коюлган максаттын так мөөнөтү болгондуктан менде төрөгөндөн кийинки депрессия болгон жок деп ойлойм. Себеби мен билдим да, мен эмне күтүп жатат, мен кандай нерселерге даярданышым керек. Баягы депрессия деле бул баягы аныкталынбаган ойлордон, максаттардан келип чыгат да. Ойлор аябай көп болот. Ойлордун мындай максаттын жетпегендиктен дагы көп ой адамды кыйнап коет да. Мен именно ушул Salesforce'га аябай мындай кандай десем, бир жашоомдон катуу мындай жашоомдо болгон нерселерди мындай жумшак алып өтүп кеттим десем болот. Себеби мен кош бойлуу кезинде баштаганмын. Андан кийин мен төрөгөн учурда окууну бүттүм. Андан кийин кичине өзүмө келип алып, баланы кичине көндүрүп алып, балага көнүп алып, андан кийин эмеге интервьюга баштадым. Бирок эң кызыгы, мен толготуп жаткан учурда дагы интервьюга звонок келген. Андан кийин ушунчалык кааладым ушул компаниянычы. Андан кийин алдым, звонокду алдым, сүйлөштүм. Бирок денем ушунчалык ооруп, кыйналып атам. Бирок сүйлөштүм алар менен. Анан рекрутер баягындай көп сүйлөп туруп алды да. Анан ушунчалык кыйналып баратам. Андан кийин врач айтып атат, телефонду кой депчи. Андан кийин эме кылдык. Мен айттым, до конца эле сүйлөшөм, аягына чейин сүйлөштүк. Кийин больницадан чыккандан кийин ал интервьюга кайра башынан келдим, технический интервьюсуна. Бирок тилекке каршы өтпөй калдым. Бирок андай болсо дагы, бирок жашоомдо бир эң кызык окуя болуп калды да. Баланы күтүп аткан учурда андан дагы тиги интервьюга келип, ушундай бир эч качан унутпай турган учурлар болду. Эң сонун. Эме жөнүндө сурап атат, кайсыл жерден окудуңуз, канча окудуңуз, онлайн окудуңузбу деп, ошол жөнүндө айтып берсеңиз. Мен Европадан онлайн окудум. Мен
июльда баштап, азыркы как раз ушундан толук 1 жыл мурун баштапмын. Июльда баштап, жылдын аягына чейин, декабрь, январга чейин окудук. Андан кийин мен өзүм Европанын да учуруна окуп аттым. Европанын учурунда саат 7 болчу, бирок зерикпестен Американын учурунда дагы ойгонуп туруп окуп, аябай кызыккандын себеби ушу 2 убакытта тең туруп окучумун. Билбейм башкалар канча убакыт бөлдү, бирок мен 10 сааттай убакыт бөлчүмүн. Окуш үчүн эле 10 саат убактымды бөлчүмүн, себеби ал учурда бош болчумун. Анан ал учурда иштеген жумушум дагы маган окуганга мүмкүнчүлүк берчү. Жумушта 5 саат, үйгө келип алып 5 саат окучумун. Ал учурда кичинекей бөбөк жок. Өзүмдүн убактымды өзүм бөлүштүрүп эме. Ошондон ошол эме келди деп ойлойм, аракеттин аркасынан. GetForce деген Америкадагы буткемпти онлайн окудуңуз, Туура, ооба. Андан кийин жумуш тапканга дагы интервьюларды өттүңүз, жумуш тапканга жардам беришти. Ооба, жумуш тапканга бизде курсту аяктап жатканда атайын резюмелерибизди текшеришет, резюмелерди туура толтурганды карашат, кантип сүйлөш керек, кантип өзү алып жүрүш керек, кандай суроолор келиши мүмкүн деген суроолорду даярдап, бизди морально даярдап, жүрүм турумубузду айтып берип, айтиде кандай эме өзү алып жүрүш керек, ушулардын баарын үйрөтүштү. Анан ошол менен көп тажрыйба алдык десек болот. Себеби мен IT тарапка мурун келген эмесмин, IT тарапта технический интервью өткөн эмесмин такыр. Жашоомдо бир эле жолу интервью өтүп, анда дагы сразу жумушка кирип кетип, менде ушундай тажрыйба жок экен. Анын билинип калды, себеби көп интервьюлардан өтө албай жатып, анан бирок 4-5 интервьюдан өттүм. Эң сонун. Дагы бир мекендешибиз сурап атат. Башында түшүнбөй кыйналдыңызбы? Менин башым жетеби деп, жетпей калабы деп коркуп жатам дейт. Кандай жооп бересиз? Менде деле кыйынчылык болду. Мен баягы финанс тарабында иштеген күндө деле бул IT тарап такыр бөлөк. Мен кээде ушул кнопканы деле издеп жүргөн учурларым болду да, бир кичинекей кнопканы таба албай эле издеп жүрүп. Бирок мен бул жерде YouTube'дан карап, өзүм карап, анан мен деле бир ай түшүнбөй жүрдүм. Эмне кылып атам, эмнеге кылып атам, эмнеге бул алып келет деген суроолор аябай көп болду. Бирок бир нерсе айтып кетишим керек, мен жолдошум дагы IT тарапта. Ошон үчүн жолдошумдун жардамы менен, анын мындай колдогону менен мага бир аз жеңилирээк болду башкаларга карагандачы, себеби түшүнбөй калган нерселеримди андан сурап алам, жеңил элечи. Агайларды күтүп отурбай же кээде, бирок ошондой болгон учурда деле өзүң издебесең, ал нерсе эсиңде калбай тургандай сезилди маганчы. Ошон үчүн көбүнчө изилдеп, атып эле кийин аягында баарыбыз группада мисалы 20 окуучу болсо, башында 20 тең түшүнбөсөк, кийин баардык 20 тең түшүнүп кеттик. Бирөө 1 айдан кийин, бирөө 2 айдан кийин, бирөө ушундай бат эле түшүнүп. Бирок бул результат убакыттын эмесине ченелет деп ойлойм. Дипломуңуз ишке кирип жатканда жардам бердиби дейт? Менин учурумда жардам берди десем болот, бир аз. Бул багындай документтердин көп топтолгонуна жардам берилди, себеби бул жакта магистратураны бүткөндөр автоматтык түрдө жумушка уруксат алынат экен да. Эгер мен Польшанын окуусун университетин бүтсөм, мен багындай орусча айтканда разрешение на работу деген маган кереги жок экен. Ошол эле болбосо, андан башка эч кандай кереги тийген жок. Алар менен дипломуң барбы деп деле сураган жок. Salesforce сертификатың барбы деп деле сурашкан жок. Технический интервью деле өткөзүшкөн жок. Эң сонун. IT жөнүндө ошол кыргыз окуп атканыңызда группаңыз болду да. Ошол жакта Кыргызстандан отуруп онлайн окугандар болдубу сиздин группада? Ооба, бар болчу.
көбүнчө кыздар болчу. Баласы менен баягы жолдошуна Европага кетебиз дешкен кыздар бар болчу. Же болбосо биз мына жакын арада башка өлкөгө кетебиз деген кыргыздар бар болчу. Алар дагы биз менен тең эле окуп, биз үйрөнгөн десем баарын үйрөнүштү. Азыр балким Европага келиштиби же келишпедиби билбейм, бирок бизден деле Кыргызстандан окугандар бар болчу. Достор, азыр биз Salesforce программист жөнүндө сөз кылып атабыз. Salesforce деген IT'нин багыттарынын бири. Бүгүнкү коногубуз Айпери ошол Salesforce программистке онлайн окуп, ошол Польшада жашап атып эле Америкадагы GetForce Bootcamp'инен онлайн окуп, ошол Польшадан жашаган жеринен чоң компанияга жумушка кириптир. Ошо жөнүндө бөлүшүп айтып берип атат. Окуйм дегендер үчүн өзүңөргө блокту, өзүңөргө чектөөлөрдү ар бир адам өзү коет экен. Мисалы, мурдагы иштеген кара жумушка салыштырып, бир нерсеге салыштырып, менин акылым жетпейт, мен эптей албайм, мен үйдө балам менен отурам деп көп блокторду коюп, стресс болуп отура берет экенбиз. Тобокелчи болуп эле, Айперидей болуп, өзүңөргө чечим кабыл алып эле курска барып жазылыш керек. Курска даярданыштын кереги жок, эч кандай дипломдун кереги жок. Компьютерди аласыңар, курска жазыласыңар, анан нөлдөн барып эле ошол жерден эмнени берсе курста Айперидей болуп, кошумча окуп, ашыкча окуп эле өзүңөрдү өнүктүрө бересиңер. Курс бүткөндөн кийин атайын өзүнүн жумушка даярдануу, интервьюга кантип сүйлөш керек, кантип резюме жазыш керек деген атайын сабактары болот акыркы айларда. Ошолордон өтөсүңөр, такшалып калгандан кийин дагы интервьюларды өздөрү жасап үйрөтөт, англисче же ошол кайсы тилде болсо. Анан уже компанияларга тапшыра бересиңер. Ошентип эле жумушка кирип каласыңар. Бала чака менен деле ошол адам канчалык бизи болсо, мындай убактысын пландап, аябай ушундай иштерди көп жасаса, ошончолук стресс болбойт, бактылуураак болот. Себеби үйдө отуруп, ойлор көп да адамдарда. Кечкери бош болуп, оюңарга таштап койсоңор, башыңарда канча миңдеген ойлор айлана берет да. Ошол үчүн мына окугула, аракет кылгыла. Айперинин дагы кеп кеңешин угалы. Бул жакта ошол кыз келиндер көп сурап атат. Бала менен кыйналбадыңызбы, окусак болобу деп, ошолорго өзүңүздүн кеп кеңешиңизди айтып кетиңиз. Мен чындыгында Бакыт байке ушул берген мүмкүнчүлүгүңүзгө аябай чоң рахмат. Себеби бизди көптөгөн кыздар көрүп жатат болуш керек. Мен чындыгында Кыргызстандын кыздарын баардыгын билимдүү, анан өздөрүн өнүккөндөрдүн катарына кошулса деп ойлойм да, себеби бизде акыркы жылдары аябагандай көп учурлар болот. Анан кийин өзүм дагы Instagram баракчаман ушул саякат жөнүндө, өзүн өнүктүрүү жөнүндө кыздарга мындай басымдуулуураак кылам да, себеби эгерде үй бүлөдө апасы бактылуу болсо же ошол кыз бактылуу болсо, баардыгынын маанайы жакшы болот. Анан ошодон кыздарда деле мүмкүнчүлүк бар. Азыр өзүңөр көргөндөй, мен азыр Бакыт байке менен сиздер менен сүйлөшүп атып эле, баламды уктаттым, анан сүйлөп атам дегендейчи. Азыр бул уктагычаң мен жумушумду карап эме кылам же окуй турган нерселеримди карайм. Чындыгында мен мурун бул менин биринчи балам, анан менде такыр элестетүү болгон эмес. Мен кечке сурай берчүмүн да, силер балаңар менен кыйналбайсыңарбы деп, балдар менен окуган кыздарданчы. Анан кыйналганы кыйналчу, бирок бардык нерсе бул өзүңдүн каалооңдон экенин түшүндүм да. Себеби каалооң канчалык күчтүү болсо, сенин кыйналганыңа ошол барабар, мындай ошол нерсени мындай салыштырасың. Эгер сен кыйналганды көрүп жакшы көрсөң, анда сен ошол тарапка кетесиң дегендейчи. Анан кийин менде албетте кыйналган учурлар болду. Мисалы, эми кандай мааниде окууну түшүнбөй эмес, мындай чындыгында денеңдин оорлошкону же болбосо бир уйкудан тургуң келбегени учурлар, бирок менде деген ушул балам төрөлгөндөн кийин жашоомдун өзгөрүлүшүн каалаган максат күчтүүрөөк болду десем болот. Түнкүсүндө туруп алып, окуп, алар менен кайра эртеси жумушка кетип, ушинтип атып эле ошол 9 ай кантип өтүп кеткенин билбей калдым. Көрсө 9 ай эмес, 6 айдын ичинде чоң результат кылса болот экен. Мен буга чейин мындай нерсеге өзүм деле көп ишене берчү эмесмин да. Эми окуш үчүн мен ойлочумун 5 жыл окуш керек депчи, 5 жыл тырышып ушинтип окуш керек деп ойлочумун. Көрсө жашоону азыр жеңил кылса болот экен. Буткемптерди окуп, сонун окуп туруп, ошол учурда прям эч кандай башка оюн, зоокту токтотуп коюп,
ошол койгон максатка түз жүрүш керек экен да. Баягындай шылтоо кылып тойлорго бара коюп же болбосо ойноп анан мынтип кетишең 9 ай деле өтөт, результат болбой калышы мүмкүн да. Ошол учурда мен айтат элем, максатты канчалык силер так койсоңор, ошол нерсеге дисциплинаны так кылсаңар, өзүңөр ошого даярдансаңар, ошол нерсенин пайдасы келет. Өзүмдөн эле көрүп жатам, мен иштегениме мына 1 ай болуп калды. Жашоом аябай жакшы жака өзгөрдү десем болот. Себеби мен балам менен мисалы бактылуумун, себеби мен балама бир нерсе алып бере алам, же болбосо балам келечегине жакшы нерсе кылып атам деген ой мени мындай бактылуу болгонго себеп болот да. Анан билбейм, балким мен балалуу болуп, анан каяка иштешимди билбей жүрсөм, балким менде баягы төрөттөн кийинки депрессия көбүрөөк болмокпу, билбейм. Бирок ошол учурунда ойлонуп, учурунда чечип, учурунда окуп калганым үчүн аябай сүйүнөм. Анан азыр баштай тургандарга чындыгында биринчиден өзүңөрдүн каалооңорду чектеп мындай түшүнүп алгыла, эмне кыласыңар, 5 жылдан кийин өзүңөрдү же болбосо 1 жылдан кийин өзүңөрдү кандай көргүңөр келет. Көрсө, бул баардык нерсе эле өзүнүн аракеттен экен да. Анан шылтоо табыла берет. Ар дайым эле шылтоо чыга берет, тойлор чыга берет. Бирок ал нерселерден пайда калбайт да. Анан уйку деле ширин, билем, бирок уйкуну деле уктап өткөзүп койгондон кийин эртеси күнү мындай өзүңөрдү жек көрүп каласыңар, жандай. Азыр мен мисалы кандай десем, уйкунун дагы планын толтурам. Ойногондун да планын толтурам дегендей, себеби баягындай бир арканда бир результат бар экенин билем да. Анан өзүмдү кичине эркелетем, мындай кылсам болот депчи. Бирок жумуш тапканга чейин мен аябай бир аз стресс болдум, себеби мен ойлогомда жумуштан кийин эле мен сразу жумушка кирип кетем деп ойлодум, бирок андай болгон жок. Жумуш табыш үчүн аракет кылыш керек болду. Компаниялардын мисалы маалыматтарын көбүрөөк окуш керек болду. Ал кандай болгон компания, аларга кандай адамдар керек, алар кимдерди издейт депчи. Анан мен баягы өтпөй калганда мындай кызыктай акыбалда калып жаттым да. Мен жакшы окудум эле го депчи, кандайча депчи, менде алышыңар керек болчу деген түшүнүк менен анан кайра ойлодум. Жок, мен өзүмдү мындай бир компания күтүп турат, мен ошол компаниянын мындай эмелерине баягындай суроо талаптарына жооп төп келем деп ойлодум да. Анан чындыгында ошондой эле болду. Ал компания менен технический интервью да өткөзгөн жок. Бирок 5 интервью болду. 5-өндө тең эч кандай технический суроолорду берген жок. Алар айтты, бизге ушул биздин команда менен иштеп кеткен жакшы мындай ыкчам, мындай тез мындай ойлонгон адам керек деди да. Себеби алар SAP'ден бул дагы CRM программа го, ошодон Salesforce'го миграция кылып жатышыптыр да. Анан айтып калды, эгер сен Salesforce'ту начар билсең, коркпо, биз сени үйрөтүп алабыз. Бизге ушундай адис керек деп айтып калды. Анан ушундай жакшы команда менен иштей турган адам керек деп калды. Азыр чындыгында жумуш мага аябай жагып жатат. Себеби бизге кылган мамилеси башкача да. Анан ушундай мамиле кылып атканда сен андан да жакшы иш кылгың келип кетет экен да, мындай өзүмдү неме кылыпчы. Эмне кылып дагы жакшы бир нерсе кыла койсом депчи. Ошондой. IT-нин системасы, IT-ге аралашкан адамдар түшүнөт. Ошол IT дүйнө жүзүндөгү эң алдыңкы индустрия болгонунун себеби дагы элдерди мурдагы эски системадай болуп пуш кылып, кыйнап, аркасынан аңдып, карап туруп иштетпеген үчүн да. Эркиндик берет. Ар ким өзүнүн өзүн эркин сезип, результат көрсөтөт. Командалар ошол үчүн IT бат өнүгүп эле алдыга кетип атат. Адамдар биринчи күндөн эле байкалат, эркин сезишет өздөрүн. Анан бир кыз сурады бул жактан, кайсы тилде окудуңуз деп. Ошол кайсы тилде окуп, ошол интервьюлар кайсы тилде болду, ошол жөнүндө айтып берсеңиз. Бардыгы башталышынан азырга чейин бардыгы англис тилинде. Мен Бакытбекке да бир нерсе айтып койгум келип жатат. Мен англис тилин кийинчерээк эле үйрөнгөнмүн. Себеби мен Кыргызстанда көп курстарга баргам. Бирок эч кандай жакшы результат болуп өзүмдөй канааттандырарлык болгон жок да.
өзүм себеп алайда чоңоюп баягы такыр эле тоо тарапта чоңоюп анан баягы көп цивилизацияга кошулбай баягы бирок ким аракет кылса алат деген туура эле экен. Андан кийин шаарга келдим, анан баягы шаарда орус тилин үйрөнөт го. Мен да биринчи эле орус тилин үйрөндүм. Андан кийин англис тилин үйрөнүш керек болуп калды, себеп чет өлкөгө чыгыш керек. Андан кийин чет өлкө ошондой деп атканда англис тилге бир жылдай убакыт бердим го дейм. Анда деле ошо Salesforce окугандай отуруп алып 5 саат 6 саат окуйт элем. Анан ошол курсун бүткөндөн кийин эле англис тилинде магистратурага тапшырдым. Андан кийин GetForce англис тилинде окудум. Азыр жумушубузда дагы англис тилинде сүйлөп иштейбиз. Эң сонун. Бул жерде суроо келиптир, троечниктер үйрөнө алабы дейт. Мен жооп берип койгум келип атат. IT багытында негизинен жашоодо троечник, отличник деген көп деле мааниге ээ эмес. Аракет, мээнет кылган адам бардык нерсеге жетет. Эгерде силер азыр мына ушул Айперинин сөздөрүн угуп эле өзүңөргө мына мен план койдум. Эртең менен тургандан баштап ошол планымдын үстүндө иштейм деп. Планыңар мисалы IT-ге окуйм, анан жумушка кирем деп план койгон болсоңор, мээңер автоматически түнү менен ошонун үстүнөн иштеп, эртең менен турсаңар деле оюңар ошол жөнүндө болуп баштайт. Ал үчүн жазыш керек сөзсүз. Анан силер мурда кандай окугансыңар, мектепте кандай болгонсуңар, айырмасы жок. Эгерде ошонун үстүнөн мээнет кылып, планга карай аракет кылсаңар, сөзсүз жетесиңер. Бир күнү силер дагы ушинтип отуруп интервью берип каласыңар. Мен ушундай кыйынчылыктан өттүм деп. Бир дагы нерсенин жеңил нерсеси жок. Мен ар дайым айтам, IT окуган деле жеңил эмес, бирок ал колдон келчү иш. Эгерде башкалар жасап атса, Айпери ушундай ымыркай менен отуруп иштеп, ошол интервьюга даярданып, эми иштеп аткан болсо, башкалар жөн эле кылса болот. Болгону биз өзүбүздү дисциплинага салып, ошол тойлорго барбай дегендей күндө отуруп, окуп, аракет кылышыбыз керек. Ошол эле адамдардын көбү ошол мен математика билбейм, мен мындаймын, мен кара жумушта иштейм деп эле өзүн чектеп бөлө беришет да. Азыр биз бөлүшүп аткан каармандар, коногубуз Айпери деле башка жумуштарда иштеген. IT-ге окуган эмес башында университетте. Курстан окуп эле кыска мөөнөттүн ичинде ушул индустрияга аралашып кетти. Ошол жөнүндө айтып берип атабыз да. Ошого силер дагы ошондой кылсаңар болот. Эч кандай барьерлерди койбогула, троечник болгом. Троечниктер деле Инстаграмды колдонуп атат, WhatsApp'ты колдонуп атат. Ошол технологиянын продукцияларын колдонуп атпайбы? Ошол сыяктуу эле IT-ни дагы көбүрөөк аракет кылып, көп практика кылып эле үйрөнүп кетсеңер болот. Биздин долбоорлорубуздун биринде 60ка жакындап калган Европада Италияда жашап жүргөн эже окуган. Ошол чырак деген долбоордо ошол эже окуду мисалы. Ошондой жаштагылар үйрөнүп атса, башкалар сурабай эле барып өзүңөрдүн аракетиңерди, планыңарды түзүп алып жасай берсеңер болот. Эң башкысы өзүңөргө барьер койбогула. Мен мындаймын, Айпери мисалы ошол жакта Европада жашап аткан экен же окуп аткан экен, ошол үчүн ага жеңил болду дегенден алыс болуш керек. Силер дагы кылсаңар болот. Кыргызстанда жашап атып эле окуп, Европага жумушка кирип, ошол жака көчүп кетсеңер болот. Ооба, туура. Туура бактык. Анан чырак боюнча, чырак менен мен да киргенмин. Аябай кызык болгон. Анан кийин чырактын программанын максатын түшүндүм да, көбүнчө ошол чырактагы бир кайсыл бир деңгээлде мени түрттү десем болот. Себеби аябаганда көп аялдар, сиз өзүңүз эле айткандай, баягы Италияда эже, андан башка тоонун башында интернетти эптеп туткан эжелер деле кирип, башында зум эмне экенин билбей, анан кийин аягында зум эмес башка эмелерди кылганда мен аябай таң калгам. Чындыгында мен ошондо түшүндүм да, менде ушунчалык чоң мүмкүнчүлүк бар. Элдерде каалоосу болсо, тоодон деле окуса болот турбайбы деп ушунчалык эме болду мангачы, андай ичимде бир мындай бир күчтүү ойготу десем болот да. Мен Европанын ортосунда туруп, анан кийин чет тилин билип туруп, анан мен IT-ге өтпөй жүргөнүм үчүн мындай бир кандай бир эмеде уялдым. Андан кийин ушундай окууну катар алып кеткенге ушул чырактын дагы бир себеби бар. Себеби чыракты башынан аягына чейин окудум, катыштым. Элнура Бермет Досмоналиева менен окудук. Анан өзүм деле мен
project management тарабындамын да. Анан мен үчүн ушул процесстин өзү кызык болду. Ошол аялдар менен отурган чөйрө, алардын үйрөнүшү. Анан өзүбүздүн досум экөөбүз Европада досум экөөбүз сүйлөшүп калдык. Анан ал айтып жатат да, чырактан мен көбүнчө ушул пландаганды, анан максат койгонду, анан бирөөлөр менен сүйлөшкөндү жакшы үйрөндүм дейт. Анан көбүнчө ошол кыздарга айтып кетет элем, ушундай мисалы проекттер болгондо катышкыла сиз өзүңөрдү бир аз болсо дагы тренировка кыласыңар. Башка адамдар менен сүйлөшөсүңөр, чөйрөңөрдү өзгөртөсүңөр, башка бирөөлөр менен таанышасыңар. Мисалы чырактагылар менен биз азыр чейин сүйлөшүп турабыз, сурашып турабыз, кичине командага бөлүшүп иштегенде алардын тажрыйбалары менен бөлүнүшөт. Ушундай программалардан, анан көбүнчө ушу техникадан аркада калбаганга аракет кылыш керек деп ойлойм. Себеби илгерки система бул калып кетти. Азыр мисалы кимдер жакшы иштейт, кимдер көп акча мисалы табат, же кимдер бактылуу, кимдер flexible деп коет. Бул IT мисалы өнүккөн технологиянын аркасында жүргөндөр. Ошондуктан бул учурда ошол IT-дегилер менен достошсоңор дагы жакшы, себеби өзүңөр чөйрөңөрдү өзгөртөсүңөр дегендейчи. Анан өзүм эле айтып өткөндөй, мен баягы жолдошум да IT тарапта болгондуктан ал менен экөөбүз үй бүлө курганда бир багытта жүргөндөй сезилет. Себеби ал дагы IT, мен да IT, экөөбүз бири бирибизди батыраак түшүнөбүз. Мен мурун аны такыр түшүнчү эмесмин чындыгында. Көп эле отура берсе, ойлочумун да, эмнеге бул кечке эле ноутбукта отура берет? Менимче ал кечке бир нерсе көрүп отургандай сезиле берчү да. Андан кийин өзүм окуп калгандан кийин өзүм деле мындай убакыттын кантип өтүп кеткенин билбей калам. Анан аганда ошо чоң рахмат деп айтып элем, себеби ошо жашоомду мындай жакшы тарапка өзгөртүп кетти. Анан мурдагыдай баягы чындыгында үстүңдөн бирөө карап турбайт, бирөө мисалы текшербейт. Анан мындай бир убакытка коюп берип койбойт. Алар айтат, жок, өзүңдү жакшы сезип, өзүң деме кылганда иштейсиң, же болбосо уруксат сурамай деген жок. Мен бул жака барып келейинчи, тиги жака барып келейинчи деген уруксат сурамай жок. Мен үчүн биринчи күндөрү бул аябай кызыктай болду, Бакыт байке, чындыгындачы. Мен сурадым да, мен университетке барышым керек эле десем, сен бизден сураба дейт. Сен бизден сураба, сен бизди уят кылып жатасың. Сен өзүңдүн убактыңды өзүң каалагандай колдон. Өзүңдүн дедлайныңды билесиң, деп. Анан алар менен жаш ымыркайым бар экенин билет. Мен офиске барып иштейм да. Анан айтат да, сен эгер бир жака жазылган болсоң, коллегаларыңа жазып кой, ошол жетиштүү дейт да. Анан чындыгында бул нерсе мен үчүн бул чоң эле нерсе. Анан мен башка кыздардын деле ушинтип иштешин каалайт элем, башка кыздардын деле ушинтип бактылуу болушун каалайсың. Себеби бизде баягындай бир жазылбаган закондор көп да. Биз бирөөгө мындай начальствого жакшы сүйлөшүбүз керек. Аны сүйлөгөнү баардык жерде туура деген кээ бирки нерселер баары бир башыңда калып калат экен. Мен үчүн мындай ошону сындырыш, ошо барьерди сындырыш азыркыга чейин кыйын болуп атат. Туура. Себеби алар анан үстүнө да Даниянын өзүнүн маданияты башкача экен да, Бакыт байке, себеби алар адамга статистика боюнча алар 75% адамга ишенишет экен. Сен өзүңө ишенесиң, башка сен бирөөгө ишенесиң, анын мындай жаман кылбаганына ишенет экенсиң. Ушундай бир башкача маданият экен. Европанын дагы ичинде скандинавский өлкөлөрдүн бири болгондуктан булар эң бактылуу адамдардын катарына кирет экен, эң бактылуу өлкөлөрдүн катарына. Ошон үчүн алар жумуш чөйрөсүндө ошондой кылышат экен да. Туура. Мындай бактылуу, жеңил, бирөөгө ишенишет, бирөөнү алдап кетет деп ойлошпойт, бул калпайтып кетип атат деп ойлошпойт, мисалычы. Алар айтат, себебин деле бизге айтпай эле кой, себеби бизге кереги жок. Саган керекпи? Бара бер деп ушинтип айтышат. Анан мен баягы кыргызча бир эмелер менен, балким орусча бир түшүнүктөр менен мага биринчи күндөрү кыйын эле болду. Карагыла достор, кандай сонун өзүңдүн расписанияңды өзүң тандайсың, каалаган убакта иштейсиң. Мисалы бизде деле күндүз проекттерди бүтө албай калсаң, жумуштан кийин кечинде отуруп дагы балдарды уктаткандан кийин иштеп бүтүрүп кое берсе болот. Себеби ITде результат керек. Баягы эптеп эле 8 саат өтсүн деп отуруп саатты карамай жок. Балким 8 саат иштебесек дагы ITде көбүнчө 5 саат, 6 саат жакшы продуктивный иштешет. Ошол убакытта иштеп проекттерди бүтүрүп койсоң, баары сонун, баары бактылуу. Анан мен дагы бир мисал айтып кетейин. Менин келинчегим Айдана дагы ITде. Анан алар кош бойлуу кезинде дагы иштеп жүргөн да, адам
адам курсагында болгондо. Анан менеджер айтчу эле да, сен уктап ал, неп кылып ал түштө депчи. Офиске барып иштегенде офисте атайын зен рум деп коет. Мындай өзүнчө медитация румдар бар, уктай турган жер бар. Анан сен уктап ал дечи эле. Эми уктабайт күндүз, бирок сен эс алып ал кааласаң деп менеджер өзү ошентип сурачу эле да. Ойлонбой эле барып уктай бер деп аябай жакшы колдоо көрсөтчү эле. Негизинен ошол айтиде эми иштегендердин көбү эле ошол эмеге көнүп калышат. Ошол культурага, бир айтинин өзүнүн бир культурасы бар да, бардык адам бири бирин сыйлаганга, жакшы мамиле кылганга, жардам бергенге, бөлүшкөнгө. Ошол үчүн биз ошол чырак сыяктуу акысыз долбоорлорду кылганда көп сурай беришет. Биздеги элибизди да коркутуп койгондар кандай компанияларчы. Анан бул чын эле акысызбы, ордуна эмне аласыңар, силерди биз фоллоу кылайлыбы, же силерге инстаграмдан жазылайлыбы дешип элечи. Мындай долбоорлорду эгерде акысыз IT долбоорлору болсо катыша бергиле. Көбүнчө андай долбоорлор Америкада, Европада өзүнүн сферасында ийгилик жаратып аткан IT адистери мекенге салым болсун деп өзүнүн айлыгынын бир бурчунан спонсор болуп ошондой долбоорлорду ишке ашырышат. Биз билген азыркы толтура долбоорлор ошол эле Кадам, ошол эле Энелер Мария деген сыяктуу долбоорлор чоң-чоң 15 миң, 30 миң долларлык бюджет менен ишке ашып атат. Баары кыргызстандыктар үчүн акысыз, бирок ага бирөө төлөп атат. Ал деген биздин мекендештерибиз. Ошол мекенге болгон салымыбыз болсун дешип, ошол долбоорлорду ишке ашырып атат. Акысыз долбоор болсо Айпер айткандай болуп, катышкыла, окугула, өзүңөрдү өнүктүргүлө, анан дагы улантам десеңер, ошентип курстарга жазылып, жашооңарды өзгөрткөнгө аракет кылсаңар болот. Ар бир адамдын колунан келет. Эгерде мотивация жетпей атса, биздин YouTube'дагы видеолордон көргүлө. Айпери сыяктуу башка дагы IT айымдары бар. Ошолордун видеолорун, интервьюларын көргүлө. Айданадагы толтура интервьюларды алып, ошол жака жүктөгөн. Ар кандай жаштагы, ар кандай сферадагы эжелердин интервьюлары бар. Ошентип эле бөлүшүп, бири-бирибизге бөлүшүп, акырын өнүгөрүбүз. Кыргызстандагы өнүккөн өлкөлөрдүн арасына бат эле кирет. Ал үчүн адамдар өнүгүш керек, өздөрүн алдыга сүйрөп, өнүктүрүш керек. Биз мамлекетти өнүктүрөбүз деп кыйкырып аракет кылгандан мурун, ар бир адам өзүн өнүктүрсө эле мамлекетибиз бат эле өнүгүп кетет. Ушундай. Туура айтасыз, Бакытбай эке. Себеби баягы бул буткемптин же болбосо мындай проекттердин эң жакшысы эч качан сиз минуска кетпейсиз. Сиз бир гана билим аласыз, нетворкинг кыласыз. Анан баягы эмне үчүн биз буткемп деп жатабыз? Себеби буткемпте бардык программалар уже даяр да, сиз үчүнчү. Сиз аны ойлонбойсуз, чукуп издеп, анан баягы окуганда дагы бул окуунун тартиби деген түшүнүк бул эң маанилүү да. Себеби сиз канчалык бир күндө 10 саат отуруп эртеси күнү эч нерсе окубай койсоңуз, бул кечеги 10 саат окуганыңыз бул бекерли кетип калды деген учурда. Ошон үчүн буткемптин бир тартиби бул ар бир күнү такталган саатта киресиз, менторлоруңуз бар, алардан сурайсыз, сизди туура жолго эме көргөзгөн менторлор болот. Анан сиздин классмейт эме чогуу окугандарыңыз эме кылат, сизди менен таанышып, чогуу тапшырма аткарып, анан бир өзүнчө бир эме группа түзүп, мындай өзүнчө бир эме кыласыздар да, бир чөйрөгө түшөсүздөр деп ойлойм. Ал чөйрөдө бардык адамдардын максаты бир. Алар бир кайыкта сүзөсүңөр деп ойлойм да, баардык эле ошо буткемпти жакшы аяктап алсак, жакшы жумуштап алсак деген адамдар. Эгер сиз өзүңүз менен сиздей ойлонгон адамдар менен сүйлөшсөңүз, мисалы бир күнүнө 1 сааттан, буткемпте окугандан кийин күнүнө бир 5-6 сааттан сүйлөшүп каласыз. Албетте көп адамдардын ушундай сүйлөшкөн максатыңар чогуу болсо, силер ал нерсеге батыраак жетесиңер. Себеби силер эмнени сүйлөшөсүңөр? Политиканы сүйлөшпөйсүңөр. Башка нерсе сүйлөшпөйсүңөр. Кийим сүйлөшпөйсүңөр. Силер ошол кайсыл заданияны кандай кылсак, кайсыл компанияда кандай жумуш бар экен, ал компанияга кандай адистер керек экен, сен тапшырып көрбөйсүңбү деп, балким ошол группалаштарыңардын арасынан дагы ошо эң жакшылары бири-бирин түртүшөт да. Мисалы мен айтат элем, менде мисалы группанын ичинде биз 3 кыз аябай жакшы достошуп калдык. Эме Кетфорстон кийин деле жаңы Батина деген кыздар бар.
Ал экөө Америкада, мен Европада, бирок алар уктап жатканда мен окуучумун. Мен уктап жатканда алар окуучу дагы, анан кийин бир голд тайм деп коебуз. Ал учурда баягы үчөөбүз тең чогулуп алып, ошону сүйлөшүп, тапшырманы аткарып эме кылчубуз. Анан дайым ушу үчөөбүз тапшырма менен келчүбүз да. Себеби баягы биздики 24 саат болуп калчу. Себеби алар уктап атканда мен окуйм, мен уктап атканда алар окуйт. Анан ушинтип азыркыга чейин сүйлөшөбүз. Алардын бирөөсү дагы жумушка кирди. Америкада эң биринчи буткемптен биздин группадан ошол мен досумду айтып аткан кыз кирди жумушка, андан кийин мен кирдим. Ушинтип азыр баарыбыз акырындан жумушка кирип баштадык. Атүгүл бизден кийин баштаган группа дагы жумушка кирип башташты. Бул эң сонун, себеби башка бирөөлөр жумуш таап атса, андан сайын күчөлөсүң да, мен дагы тапсам болот турбайбы, себеби бул кыз менен мен чогуу эле окуганмын. Бул билгенди мен да билем депчи. Туура. Анан кийин көбүнчө ошо бизде кыздар батыраак жумуш таап кетип атышат. Себеби кыздар тырышчаак болушат го. Ооба да. Сиздин окуган жериңизде англис тил билбей окусак болобу дейт. Ошондо кайсыл окуган жерди айтып жатат азыр? Жетфорсто. Орус тилдүү группа дагы бар болчу. Мен ал группага да кирчүмүн. Бирок аягында мен айтат элем, англис тил бул албетте керек нерсе, себеби баягы Trailhead деген бул чоң платформа бар, үйрөнө турган ресурстардын баары ошол жакта. Анан ошол жерде баардык эме англис тилде жазылат да, анан кийин сиз которуп бир аз кыйналып же которуп бир аз аркада калып кетесиз. Анан иштеген күнүңүздө деле бул Salesforce'ду колдонгон компаниялардын баардыгы эле англисче сүйлөшөт да. Анан ошодон сиз балким параллельно алып кетсеңиз болот да. Аны да окуп, эгер бир аз англискиңиз бар болсо, эгер бул ушул учурга англискиңизди өөрчүтүп кетсеңиз болот. Туура. Bootcamp жөнүндө сурагандар, бул жерде GetForce Bootcamp деп жаңы кошулду. Ошол Salesforce программисттерди даярдаган Bootcamp. Америкадагы эң биринчи ачылган Salesforce Bootcamp бул. Кыргыз мекендешибиз Сейитбек Усманов негиздеген. Бул жакта эми англисче болгонунун себеби маркет англисче. Америка, Европада компаниялар англисче сүйлөгөндөрдү алышат. Ошол Европадагы компания деле англисчеге басым жасашат да. Ошол үчүн эгерде Америкада же Европада иштейм деген максат бар болсо, анда англисчени орточо деңгээлде үйрөнүп, анан окусаңар жакшы болот. Тем более азыр англис тилин үйрөнүү бул проблема деле болбой калган. Бат эле үйрөнүп алсаңар болот. Ал эми Кыргызстанда иштейм десеңер, Кыргызстандагы IT кесиптерге кыргызча деле, орусча деле өзүңөр түшүнгөн тилде жакшы үйрөнүп айтыны. Анан кошумча англис тил үйрөнүп алсаңар болот. Бирок мен англисче билбейм, IT окубашым керек экен деген стереотиптерден алыс болгула. Кыргызстанда кыргызча үйрөнүп эле кыргызча иштей берсеңер болот. Ошого эч өзүңөрдү тоскоол койбогула да. Ал эми GetForce Bootcamp бул көбүнчө англисче окутат, орусчадагы группалары болуп калат кээ биринде. Ушундай. Анан ага жазылам дегендер болсо, Бакыт 125 деген промокод колдонсоңор болот, скидка болот. Же жөн эле Бакыт Байкеден келдик десеңер, ошол скидка кылып берет. Негизинен IT окуйм дегендер ошол Salesforce болобу, башка IT багыттары болобу, окуй бергиле. IT-нин азыркы жашоо бул IT-ге байланыштуу. IT токтоп бир күн өчүп калса, Instagram, Facebook деген бардык WhatsApp'тар, элдер бири-бири менен байланыша албай, элдердин бизнестери канча нерсе краш болуп кетет. Ошол үчүн жашоо IT-нин тармагында, айланасында, технологиянын айланасында болуп аткан үчүн ошого баарыбыз умтулуш керек. Менден бүтүрүүчүлөр бүгүн эле видео тарттым. Толтура суроолор сурашат. Мен IT-ге кызыкпасам эмне кылам? Мен мындай кесипти окугум келет. Бакыт Байке, IT деп эле айта бересиз. Ар бир кесип ардактуу деп. Туура, ар бир кесип ардактуу. Болгону кесипте көйгөй жок да. Биздин ошол кесиптерге болгон подходубузда, биздин билим берүү системасы жакшы эмелерди, адистерди даярдабаган үчүн көптөр 5 жыл убактысын кетирип эле окуп, анан башка жактарда миграцияда жүрүшөт. Ошол себептен мен IT-ни окусаңар, Айпери айтып аткандай башка дүйнөгө алып кирип кетет силерди. Ошол
ар дайым өзүңөрдү өнүктүргөнгө, изденгенге, отуруп окуганга дегендей. А бизде жөн эле мектепке, университетке барып келип жүрүп 5 жылды өткүзгөндү мен туура эмес деп ойлойм. Ошол себептен туура заманбап кесиптерди тандагыла. Өзүңөр сүйгөн кесибиңер болсо, айтиге окуп, жакшы акча кылып, анан ошол жакта өзүңөрдүн хоббиңерди башка ишке ашырып берсеңер болот да. Себеби айти силерге эркиндик берет. Акчаңар кенен жашайсыңар, өзүңөрдү бактылуу сезесиңер, анан каалаган нерсени жасай бергиле. Мен деле ошол айтиге келгенден кийин өзүмө көп нерселер мындай, өзүм жаш бала кезимден кыялданып, ошону кылсам, ушундай кылсам деген нерселеримди акырындан ишке ашырып баштадым да. Себеби убакыт болгон үчүн үй бүлө менен убакыт көп өткөзөсүң. Андан кийин каалаган нерсеңди жасай бересиң, өзүңө жаккан нерсени. Ошол себептен айти окуп алсаңар жакшы. Бул сунуш. Ар дайым Айпери деле айтып атат. Бул сунуш, биздин кеп кеңешибиз. Бирок акыркы чечимди ар бир адам өзү кабыл алат. Ошол чечимиңерди азыр туура эмес кабыл алып алып, 5 жылдан кийин өкүнүп, мен ушундай кылып бербепмин, бекер эле бул кесипке окупмун деп калбагыла дегеним да. Мен өзүм таң калган нерселер, ушул кесибимди аябай сүйөм, мен ошондой болом деп туруп, окуп алып туруп, анан кийин ал кесип менен иштебей, Орусияда кара жумуш кылып жүргөндөр да. Ошого жакшылап ойлонуп, ресерч жасап, анализ жасап, көрүш керек достор. Ушундай. Чындыгында сиз тарткан видеолор дагы аябай көп мотивация берет. Мисалы, чындыгында эгер баягы изилденген адам деле баягы өзүнүн көргөн материалдарын анализдеш керек да. Мисалы, ким эмнени көбүрөөк көрсө ошол тарапка көбүрөөк жакын болот да. Мисалы, азыр көрүүчүлөргө бир мындай мисал айтсам, мен деле 1 жыл мурун Бакыт Байкенин видеолорун көрүп, ошол кыялданып чымында, мен да ушинтип бир жумуш тапсам экен, ушундай Гавайиде жашаган, анан ошо Америкага иштеген деген ойлор менде деле силерде эле бар болчу. Анан ошо учурунда жакшы чечим кабыл алган. Ошол ойлоп калдым, көрсө адамдын экшн, мындай аракети, ошол канчалык жоопкерчиликти өзүнүн мойнуна алыш, канчалык ошол нерсени каалоо. Чындыгында ачык эле кеп, мен деле 1 жыл мурун Бакыт Байкенин видеолорун көрүп эле YouTube'дан кечке карап, Instagram'дан кечке көрүп, келген суроолордун жообун окуп, азыркыга чейин көрөм. Себеби ошол чөйрөдө, ошол эмеде болгум келет да. Адамдар менен байланышта эмне, кандай учурлар болуп атат. Анан мен деле азыркы болгон интервьюда бирөөгө пайдам тийсе жакшы. Себеби өзүңөр көрдүңөр, менде деле баардыгы идеалдуу түрдө эмес. Балам ыйлап калат, мен деле кадимкидей эле тамак жасайм, кадимкидей эле өзүмдүн иштерим бар, үй жыйнайм дегендейчи. Бирок ошол учурларды көбүрөөк, мисалы, бактылуу болгонго, мисалы, үй бүлөңө убакыт көбүрөөк бөлгөнгө, бир жака эс алганы көбүрөөк чыкканга, менин Salesforce жумушум көбүрөөк мүмкүнчүлүк берет. Биринчиден, жакшы айлык маянасы, экинчиден, жакшы мамиле, үчүнчүдөн, бул баягы аралыкта отуруп иштеген. Себеби аралыктан отуруп иштесең, кечигип калган учурда деле сени эч ким мындай урушуп же мындай арыз жаздыртып, түшүнүп кат жаздырбайт. Анан ошол нерселер болгондон кийин албетте сен ошол продуктивный болосуң, көбүрөөк иш кыласың дегендейчи. Анан азыр балким отуруп ойлонгондор дагы бир себеп да. Мисалы, өзүңөрдөй эле болуп, мен деле 1 жыл мурун эле ушундай эмеден баштаганмын, ушундай кадамдан баштаганмын. Биринчи видеолорду YouTube'дан көрүп, экинчи Instagram'дан көрүп, анан мен да ушундай каалайм, ушундай кылам деп, анан азыр мына тажрыйбанын аракетинин аркасында Бакыт Байкеге интервью берип калам деген ой бирок менде жок болчу. Чындыгында ушундай мүмкүнчүлүк болуп калат деген ой жок болчу, бирок аябай эме кылчумун, мотивация алчумун да, баягы чарчап, кээде кылбай эле койсомбу деген учурлар деле болот да, менде деле баягы машинкадай туруп алып эле иштебейм да, анан Албетте. чарчап, ушу болуп бүттү, бүгүн эле тойго барып келе койсом окшойт деген учурларда кой деп кайра өзүмдү жыйнап, ойлорумду жыйнап деп, анан көрсө ошол дисциплина дагы көп маанини чечип коет экен да. Анан же нары жактан жок, же бери жактан жок чыккандан көрө, ошол эгер жарым жыл эле ошо оюңардын баардыгын окууга коюп, ал акча деле табылат, буткемпти баардык шарттары, мисалы, ошол акыркы результатка жеткизиш да, мисалычы.
окуш керек, мини проекттер жасайбыз, алар жасайбыз, анан кийин интервьюга даярданабыз. Бардыгы келип сиздин жумуш табышыңызга жардам берет да. Туура. Ошодон Силер уже биринчи кадамды жасадыңар десек болот. Бүгүнкү отурган түз эфирди көрүп аткандар биринчи кадамды жасады. Кыргызстанда түн болгонуна карабай, ушул эфирге катышып, суроолорду берип, Айперинин өзүнүн басып өткөн жолу жөнүндө билип алдыңар. Анан биринчи кадамды жасагандан кийин экинчини жасаш керек, үчүнчүнү жасаш керек. Анан ошентип эле силердин дагы пландарыңар ишке ашат, буйруса. Анан эми максат койгула, айтиге окуйм, ушундай жазылам деп туруп барып курска жазылып, өз алдынча окуйм дегендер өзүңөргө план түзүп алып, ушул онлайн ресурстарды табып, өз алдынча окусаңар болот. Айпери айтып кетти, Get Force Bootcamp'инен ошол окуду, 6 ай окуду, андан кийин жумушка даярданып, азыр мына Польшада жакшы чоң компанияда IT адиси болуп, Salesforce программист болуп иштеп атат. Эми Айпериге акыркы суроолорду берип, анан жыйынтыктасак, Айпери, сиз окуп атканда же ага чейинки айтиге окуганга чейинки уккан стереотиптерди айтсаңыз. Бизде кыргыздарда өзүбүз эле тосуп эле мындай маалымат албай туруп, изденбей туруп эле ал кесип жаман, мен ага жарабайм деп коебуз да. Ошолордон бир канчасын айтып берсеңиз. менде андай учурлар аябай көп болду. Себеби мен Европага кетип, анан окуйм деп окуунун аркасынан бир учурларда окууга гана көңүл бурайын деп ойлодум да, анан ошол учурларда эми сен турмушка чыгышың керек, сен аны окуп эмне кыласың, аны эмне кыласың, сени менен теңдер үй бүлө тосуп, балдары мектепке барып калды деген ушундай бир нерселер мени аябай кыйнады да. Себеби анан кийин баягы айтиге окуйм десең, эми аны окуп эмне кыласың, сен банкта иштесең аябай кадыр баркың чоң болот го, сен ошол ишиңди бекер эле таштадың деген учурлар деле болду. Анан айтиге барсаң баардыгы эле ойлойт, баягы компьютерде эле чоң компьютерлерде баягы код менен эле отурат депчи. Менин жумушум такыр башкача. Мен цифралар менен иштейм, анализ жасайм, ойлоном, кандай бир прогноздорду чыгарам, болуп жаткан миграцияларды канча проценттери бул жака өттү, дагы кандай канча проценти бизди күтүп жатат, кайсыл эми ошондой учурлар болот. Көрсө, баягы чөйрөдөн кийин түшүндүм, бул айтиде код менен эле байланышпайт экен. Ал өзүмдүн стереотиптеримди ошол эме чырак деген проекттен эме кылдым десем болот, өзүм бир шыктанып алдым десем болот. Анан башка стереотиптер чындыгында Бакытбекке бизде аябай эле көп. Анын баардыгы келип эле ошол аягында кыздардын эмесине келип токтолот. Кыз бала мындай үй куруп эле, мындай үй бүлөдө эле тамак аш эле жасаганга неме болуш керек депчи. Анан көрсө кыздар деле окуп, кыздар деле ошо ийгиликке жетсе болот экен. Эң сонун мен дагы бир канча кошумчалап кетейин. Диплом жок, IT курска окуса болот достор. Айпери дагы IT курска дипломун сураган жок, жөн эле барып IT курска жазылып окуду. Математиканы билбей, мектепте жакшы окубаган болсоңор дагы IT курска окуса болот. Мен курс жөнүндө айтып атам, себеби суроолор көбүнчө курс жөнүндө экен. Ал эми Кыргызстанда IT багытына окуш үчүн силер физикадан же математикадан сөзсүз кошумча ОРТден тест тапшырган болушуңар керек, анан IT багытына тапшырасыңар. Себеби ал система ошондой. Ал эми жөн эле IT курска окуш үчүн ошол нерселердин кереги жок. Ал эми жумушка кириш үчүн силердин дипломуңар да керек эмес, силердин сертификатыңар да керек эмес, курстан окуду деген. Жашыңарга карабайт, жынысыңарга карабайт, өңү түсүңөргө карабайт. Эң башкысы силер ошол компанияга керектүү инструменттерди, керектүү нерселерди билишиңер керек. Аны кантип билишет алар? Алар силерден 2-3 этаптан турган интервью алат. Силер иштей турган команданын менеджери, рекрутер, ошол хайринг менеджерлер менен сүйлөшкөндөн кийин аларга түшүнүктүү болот. Окей, бул биз жасаган нерселерди билет экен, жумушка алабыз дейт. Кыргызстанда туруп окуп, башка компанияларга, башка өлкөлөргө
тапшырып кетсеңер дагы болот. Европага онлайн интервью кыласыңар, Америкага онлайн интервью кыласыңар, анан өтсөңөр, алар силерге жолдомо беришип чакырышат. Ошол жолдомону посольствого алып барып, виза алып, анан көчүп келсеңер болот. Ошондой жактары бар. Дагы стереотиптердин көбү бул кыздарга болобу деген, кыздар үчүн, негизинен бардык адамдар үчүн эң жакшы, эң жеңил жумуштарга кирет. Баягы Орусияда оор жумуштарда бир нерсени көтөрүш керек болот. Ошол жакта деле иштеп жүрбөйбү? Ошол үчүн кыздар үчүн эң жакшы жеңил жумуш. Үйдө отуруп аралыктан иштейм десеңер, офиске барам десеңер, офиске барсаңар болот. Өзүңөрдү чектебегиле деп айтабыз, достор. Айпери айтып атат, 1 жыл мурун эле ушул бир кыял катары кыялданып ушундай окусам деп өзүнө максат койгон экен. Мээнет менен мына 1 жылдан кийин азыр иштеп, өзү каалаган нерсеге жетип, силерге интервью берип, өзүн бактылуу сезип отурат. Бул ар бир адамда болушун каалайбыз. Жумушта эң башкысы бактылуу сезиш керек өзүңөрдү. Эгерде силер жасап аткан жумушта өзүңөрдү бактылуу сезбесеңер, анда силер туура эмес жолдосуңар. Себеби эң маанилүүсү бул бактылуу сезишиңер керек да. Андан калганы боло берет. Акырындан акча, ошол айлыгы, айтинин бардык кесипи, айтиге байланыштуу бардык кесипте айлыгы жакшы. Жок дегенде Wi-Fi койгон, ошол бир нерселерди инсталл кылган кесип болсо деле, анын айлыгы жакшы болот. Ошого ал акырындан силер бирөөлөрдүн жашоосун өзгөртүп, могу WhatsApp, Instagram сыяктуу компанияларда иштеп, мындай жакшыртып атсаңар бирөөлөрдүн жашоолорун, силерге айлык сөзсүз жакшы төлөнөт. Дагы стереотиптер кандайлар бар? Сен башынан эле мындайсың, эки аларсың, окубайлы кой десе эле, бирөөлөрдүн, ал силер өзүңөр айткан жоксуңар да, бирөөлөрдүн айтканы. Силер өзүңөр менен жашашыңар керек. Бирөө айтып койсо эле, мен ошондой экем. Айтиге келгенде 2 алгансыңарбы, 5 алгансыңарбы айырмасы жок. Айтиде ким аракет кылса, жумушка кирет. Ийгиликтүү адамдардын баары отличниктер эмес. Алар аракетчилдер. Ийгилик бул баягы адамга берилген талант 1 эле процент деп коет. Анын талантты деле өнүктүрбөсөң, сен ийгиликке жетпейсиң. Ошол себептен 99% нерсе бул адамдын аракетинен, мээнетинен болот да. Ошол үчүн аракет кылгыла, достор. Айтинин доорунда айти окубаган бул мурдагы кат сабаты таанылбаган, тамга билбеген адамдай болуп калат. Ошого башка кесиптерди айтып эле, Советтер Союзунда мындай актуалдуу болгон кесиптерди айтып эле, ушуга окусам мен сүйөм, бул кесипти жакшы көрөм деген адамдарга, бүтүрүүчүлөргө айтмакмын. Башка кесиптерге ачык болуп туруп, маалымат алып көргүлө. Балким ошол кесиптерди дагы силер жакшы көрүп, сүйүп каласыңар. Ата-энеңер айтып кыйнап аткан болсо, ата-энеңерге жеткизгиле, что айтинин ушундай кесиптери бар экен, айтиде мындай болуп иштесе болот экен, мондай жерлерде жашаса болот экен, дүйнө кыдырып саякат кылса болот экен деп түшүндүргүлө. Ар бир ата-эне балдарын, кыздарын бактылуу болгонун каалайт. Эгерде аларга жеткизсеңер, алар дагы силерди колдоп, өздөрүнүн батасын берет. Анан алар менен талашып эле, мен ага окубайм, өзүңөр мындай башка вариант бербесеңер, алар дагы отура берет, сен мына мен айткандай окуйсуң депчи. Ошого ошондой, достор. Айтериге өзүң акыркы кеп кеңештериңди айтып койсоң, аны жыйынтыктай берсек болот. Мен көптөн бери ошо бир нерсени ойлонуп жүрүм. Көрсө, чет өлкөгө келген бардык адамдар ийгиликке жетпейт да. Мисалы, чет өлкөгө чыкканда эч кандай бир ийгиликке жетесиң деген гарантия жок. Анан эгер азыркы учурда, мисалы, чет өлкөгө чыгып, балким кара жумуш кылып жүргөндүр, балким башка бир мындай кыйынчылык учурда болгон учурда деле ошо чет өлкөгө чыккан мүмкүнчүлүктү колдонуп, IT тарапка өтүп кетсеңиз, мындай көбүрөөк максатыңызга батыраак жетесиз деп ойлойм. Себеби бул мен өзүм мисалмын. Мен чет өлкөгө келген жылы эле жакшы иштеп, жакшы айлык тапкан жокмун. Мен деле баягы эме деп коет го, part-time деп коет го, ошондой жумуштарга барып, бир сыйра сынып, бир сыйра кыжалат болуп жүрдүм. Анан ошондо ойлодум, көрсө чет өлкөгө келгендер такыр эле келип эле ийгиликтин чокусуна чыга калбайт экен. Ошол чет өлкөнүн сыртында дагы көптөгөн мүмкүнчүлүктөрдү колдонуп
билип кеткен адам жетет экен да. Мисалы бизде чет өлкөдө машина айдаган же болбосо заводдордо иштеген, бирок чет тилин аябай жакшы билген биздин мекендештерибиз бар экен. Бирок алар кандайдыр бир ушул бир стереотип түшүнүктүн артында биз чет өлкөгө келдик, биз кара жумушта гана иштей алабыз деген түшүнүк менен калат экен. Ошон үчүн мен азыр эгер бизди көрүп жаткан чет өлкөдө жашаган мекендештерибиз болсо, ойлонмай түптүз эле уже жазылып окуп эме кылгыла деп айтат элем. Себеби бизде эмнегедир ушул түшүнүк бар экен. Мен жакын арада эле бирөө менен сүйлөштүм. Француз тилинде, англис тилинде, дагы бир тилде аябай жакшы сүйлөйт экен, бирок ошол заводдо иштейт экен да. Мен аябай таң калдым. Мен жок, сиз ал жакта иштебешиңиз керек дедим. Мен сизде мындай мүмкүнчүлүктөр бар депчи. Ошондуктан эгер биздин азыр интервьюбузду көрүп аткан же кийинчерээк көрө тургандар болсо, балким сиз чет өлкөдөсүз, балким сиз чет өлкөгө даярданып жаткан учурда деле өзүңүздүн жашооңузду жеңилирээк кылып чет өлкөгө батыраак үйрөнүп кетем, көнүп кетем деген болсоңуз, сиз азыр башташыңыз керек. Ар бир убакыт маанилүү окуудачы, себеби ар бир күнү жаңы нерсе үйрөнөбүз дегендейчи, анан канчалык эрте баштасаңыз, канчалык эрте жетесиз. Ошондой ой менен азыр баштасаңыз эртерээк жетесиз дегендейчи. Анан ошондой совет берет, кеңеш берет элем да. Себеби мен ушул жөнүндө аябай көп ойлондум. Себеби көбүнчө биздин чет өлкөгө чыккандар ушундай заводдорго, Европага дагы келип алданып калгандар аябай көп. Эгер сиз чет тилин билсеңиз же чет өлкөгө чыгам деген оюңуз болсо, анда эмнеге IT менен барсаңыз болот да, эмнеге заводко эле барыш керек. Ушундай бир түшүнүктөрдү өзгөртүшсө деген. Анан кыздарга көбүнчө эме кеңеш берет элем. Эч кандай өзүңөргө тоскоолдук эме кылбагыла, бирөөлөрдүн ойлорун менен эле мындай ошо менен жашабагыла, өзүңөрдү өнүктүргүлө, окугула, баардык нерсе мүмкүн. Эң сонун чоң рахмат Айпери. Азыр карагыла кандай жакшы көрүнүштө. Ымыркай мындай сүйлөп, бир аз чоңоюп баштаганда апасы, атасы IT-де офисте иштешет. Ага чейинки кара жумушта иштегендерди билбейт да. Кийин айтып берсеңер ал үчүн мындай тарых катары болушу мүмкүн. Атак силерди IT адиси катары, ошол үчүн үй бүлө курамдап аткандар, жаңы баш кошкондор баары ошол IT тарапка окуп өтүп алсаңар, үй бүлө үчүн эң сонун кесип деп айтам мен. Мен өзүм ошол үйдө биз балдарыбызды садикке бербей, өзүбүз үйдөн хомскулинг кылып караганга дагы IT-де иштеген үчүн гана жетиштик да. Дагы бир жолу Айпери сизге чоң рахмат. Убактыңызды бөлүп, ушул жака кеп кеңештер менен бөлүшкөнүңүз үчүн. Ал эми бизди көрүп аткандарга баарыңарга ийгилик каалайбыз. Биз силер менен бөлүшүп атабыз өзүбүз билген нерсени. Силер дагы достор менен башкаларга бөлүшүп, ушул видеону бөлүшкүлө. Алар дагы угуп көрүп калсын. Балким бирөөлөрдүн жашоосун өзгөрткөнгө силер дагы себепчи болуп каласыңар. Бул жашоо, бул дүйнө эң жакшы мындай коомго айланат эгерде адамдар билген нерсесин бир кадам аттаса, ошол нерсени бөлүшүп турса. Жок, өзү эле ар ким өзү ошол бир эле катаны ар ким кайра эле кайталап эле алдыга жылалбай эле отура бергенден көрө, ар бир адам бөлүшүп, ийгиликтерин бөлүшүп турса, башкаларга жеңил болот. Ошол себептен Айперинин басып өткөн жолун көрдүңөр. Баарыңарга окуйм дегендерге ийгилик каалайбыз. Өзгөрөм деген адам ошол өзүн өзгөртүүдөн, коомун өзүнө окшогон өзгөрөм деген адамдар менен курчаса эле сөзсүз өзгөрүү болот. Баарыңарга рахмат достор. Жашаңыздар.